Тобокел кылуу бул Аллахтан келген жакшылыкка дагы, жамандыкка дагы, кыйынчылыкка да, жеңилдикке да ыраазы болуп, бүт нерседе Алла Таалага таянуу дегендик. Урматтуу бир тууганым, Кудайдан келген жакшылык келсе дагы, жамандык келсе дагы, кыйынчылык келсе дагы, жеңилдик келсе дагы, ага ыраазы болуш керек. Бул Кудайдын мага бергени деп, ошого таянуу Кудайга, мына ошол, урматтуу бир тууганым, тобокел. Тигил же бул иштин акыры кандай болоору адам баласынын көзүнөн жашырылган. Адам баласы ушул иштин жыйынтыгы кандай болоорун билбейт, урматтуу бир тууганым. Бирок Аллах Таала биз үчүн тандаган нерсе биз үчүн өзүбүз тандаган нерседен жакшыраак болуп эсептелет. Кээде биз өзүбүз колубуздан келсе андай кылбайт элек, бөлөкчө кылат элек, бирок Кудай Таалам бизге башка ишти насип кылып койду. Демек, биз тандаган эмес, Кудай тандаган болду. Кудайдын тандаганы биз үчүн өзүбүз тандаган нерседен сөзсүз түрдө жакшыраак, анын акырети, акыбети жакшыраак болот.